Мына молдону алып келип нике кыйдырабыз. Молдону алып келип жаназа окутабыз. Ал жөн эле бир ырымы, дедим го, ырым кылуу. Же болбосо молдо келгенде алласын, талласын кошо эчте келген жок да. Же ал келип молдо жаназа окуганда эле адам бейишке чыгып кеткен жок. Анын жаны 2 сутка мурун эч агы эле чыгып кеткен. Анын тагдыры эч агы эле чечилген. Ал жөн эле кичине ырымдап эле сөөктү көмүп коюу. Өлүм кайып дейт. Бул уже кайыптан буйрулган. Аны молдо эчтеке кыла албайт. Нике кайып, бул кайыптан буйрулган. Аны молдо эчтеке кыла албайт. Молдо келип нике кыйганы гарант болуп ал бала жашап кеткен жок, келин ал кыз жашап кеткен жок. Анан ошондон кийин суроолор болду бизге. Анда ким кыйыш керек никени депчи. Никени курсакта, балдар курсакта кезде, же курсак деле боло элек кезде илгери угадалашкан. 2 дос. Экөөбүз балалуу болуп калсак эркек, дос кылалы деп. Тагдырын чечкен. Бирибиздики кыз болуп калса, куда бололу деп. Антташып койгон. Кийин ошо ант аркылуу балдар кың дебей үйлөнүшкөн. Көрдүңүзбү, баланын тагдырын эне ата эч агы эле чечип койгон экен. Бириктирип башын. Досчулугубуз болсун деп, урматыбыз болсун деп, сыйыбыз болсун, жаман жакшыны чогуу көрдүк деп. Нике кыюу бул жөн эле антка аралашуу, кабыл алуу, антты кабыл алуу, антын угуу. Орустар мынтип айтат го, будьте свидетелем нашего там тойго, нашего свадьбы. Ата деле кыйып койсо болот экен муну. Эң оңу. Атаң болбосо атаңдын инеси, атаңдын агасы. Мына колун кимден сурап барып атат? Молдодон сурап барган жок да, атасынан сурап барып атат. Атасы жок болсо агасынан сурап барып атат кыздын колун. Калыңын кимге берип атат? Андан кийин молдо нике кийип алып кетти. Андан иши да жок. Ал башка майда түйүшкө түшүп кетти. 5 убакыт намазда палеан-салеанда бир өлүмдү аңдып, никени аңдып. Ата күнүгө жашап атпайбы ошо менен? Жакшы болсо экен, өссө экен, өйдөлөсө экен. Ак жол ачылса экен, кыйналбаса экен. Төрөлгөн күндөн баштап ата жоопкер болуп атса, өлгөнгө чейин деле ата жоопкер болуп атпайбы? Ата эле антка катышып койсо болот экен. Ал ак ант экен. Керек болсо мына кайнатага жүгүнүп атпайбы? Улук деп. Кайненеге кайыптан буйрулган деп жүгүнүп атпайбы? А молдого жүгүнгөн жок да. Мына караңыз бул. Мына ата. Мына молдоке. Кимиси ыйык. Караңыз, кимиси ыйык. Көрдүңүзбү, улуулугубузду жоготуп алдык. Духубуз жок. Антка катышып кой. Балдарым, өзүңөр табыштыңар, өзүңөр издештиңер, өзүңөр чечтиңер. Кайненеңди кабыл ал, кайыптан буйрулган, кайнатаңды кабыл ал. Кайын журтка эмнеге сыйынат? Улуктугуна, улуулугуна карап сыйынат. Сыйлай жүр, колдон келсе тергей жүр. Сен кайыпка сыйынсаң, кайын журтка сыйынсаң, сени кайыпбирлер колдоду алдыңа кетейин. Экөөңөр чечтиңер, эми жолуңар ачык болсун. Оми. Нике десе эле төшөктө үйлөйбүз. Эмне молдо барып төшөк салып бердиби, үстүн жаап кеттиби? Молдолор бир кезде саясат жүргүзүптүр, кайсы бир жерлерде. Биринчи түндү мен өткөрүшүм керек депчи. Биринчи түнгө чыгарган жоксуң да аны сен. Мен жайлоодо жашасам, балдар үйлөнсө, мен айылдан молдо чыгырсам миллион сурайт да. Келип кеткени, анан убактысы. Көрдүңүзбү? Мына аксакал улукпу? Ушунун энергиясы барбы?
же Молдокенин жаш баланын энергиясы бар, улуу адамдын энергиясы бар. Анын батасы жүрөт, анын утушу бар, көп жыл жашады. Анысы кандай эле? Кайыптан буйрулган жаназаны деле окуп кой. Урматтуу ага тууганым, мына жаназада деле улуу баласын тургузат го. Аласаңар болсо менден алгыла, атамдын бапамдын. Бересеси болсо мага бергиле деп жоопкер болот го. Анысы кандай эле, жаның барбы улуу кыргыз? Не болду, өчүп калдыңбы? Айт, менин атамды сыйлап, энемди сыйлап келгениңиздерге куда сөк, ага тууган, дос тамыр, жакындар. Ыраазымын мен сиздерге деп. Атам ушунча жыл жашаптыр, апам ушунча жыл жашаптыр, ушунча уул, ушунча төрөптүр. Ушундай бизди ушул күнгө жеткирди. Жан асманга кызматка кетиптир. Сөөгүн эме танын жан асманга кетти, танын жерге көмүп кой биздин милдет экен. Ошо биздин жокчулукту, жоготууну толуктап келгениңиздерге рахмат. Улуу кыргыз ый менен узаткан эмес эч качан. Кыздар ыйлабагыла. Атабыз өлгөн жок. Жан асманга кызматка эле кетти. Бул таны, бул жерде аздыр көптүр жакшы кызмат кылды. Жан дүйнөнүн жардылыгынан болсо, кетирген бул күнөөсү болсо кечирип койгула. Эскерип коелу, эстеп жүргүлө, жакшы адам эле. Мен ыраазымын ушундай эле деп. Анан дагы бир классташын, дагы бир жакшы таанышын, 4-5 киши бир жакшы тараптарын, эстестибени, чыныгы тараптарын бир айтып койсун, болду. Көмүп коелу биз. Көрдүңүзбү? Духубуз жок. Өлүп калды. Ата турат анан мынтип атат. Баласынан бата сураган чипчи. Баласынын баласынан. 20 жаш кичи, 20-дан 40 жаш кичүүдөн жаназа окуп койчу. Нике кыйып койчу депчи. Сенин батаң иштейби, жанын батасы иштейби? Кел өзүң ушунча бактың, бир жоопкерчиликти мойнуна алып кой. Сен түзүктөп сүйлөп койсоң ошо келиндин мээсинде калат. Кайнатам ушинтип бата берди эле. Ушинтип бизди жоопкер кылды эле, милдеткер кылды эле. Бирөөнүн бүлөөсүн алып атасың деди эле. Экөөң бир бүтүмдүк болосуң. Экөөң бириңди толукта. Асман менен жер эгис болгондой, аял менен да ер эгис деп. Бирисиз бири жашоо жок деп. Бириңди бириң жамандаба, бириңди бириң тарбияла, бириңди бириң өстүр, бириңди кошто. Сен жаман болгон менен сенден төрөлгөн бала жакшы болот деп. Мына жөн эле, анан о мен секет болоюндар. Гана күбө болдук ушул балдардын жаңы турмуш аттануусуна. Бул чоң бир решение болуп атпайбы? Балалуу болуу, мүмкүнчүлүктү моюнга алуу, жоопкерчиликти моюнга алуу. Президенттин антына барып алып, молдо ант сурап атабы? Инаугурация деген ант берип атпайбы? Мен ушундай буспайм, мен ушундай деп, анан ага ким күбө болуп атат? Сырттан келиппи, иштен барыппы, кошоматчыларыбы, тим эле тисилип барып Атамбаев менен Сооронбай Жээнбековдун инаугурациясы көз алдыбызда чагылып турат. Мына ушундай эле кеп. Ата жоопкер, эне жоопкер, ага жоопкер. Анан эң биринчи, мына менин энергиям бар, энергия өтүп атат да. Ошо сыяктуу атанын энергиясы бар. Көчөдө турган эч кандай жоопкерчилиги жок, Молдокенин энергиясы жок, ал анткен арбак жок деп атат. Ал араб жакшы деп атат, кыргыз жаман деп атат. Кыргыз ылдый, арабча үйрөнүш керек деп атат. Арабча кийинишибиз керек деп атат. Арабча сүйлөшүбүз керек деп атат. Айланайын, урматтуу улуу журтум, мен Кыргыздын гана улуулугун айтып атам. Кайсы жеримен кеттим? Кыргыздын ыйыктыгын айтып атам. Ааламдын талабын айтып атам. Жаңыча жаша, адамча жаша, ааламдык түшүнүк менен жаша деп эле атам.
Эгер айт Кыргызстан улук, араб болсо алып кел. Могу улук, кыргыз улук эмес. Абдулдаев, сен жалган айтып атасың. Арабың кул болсо кул болгондур, кыргыз кул эмес деп атабыз. Кут. Жакшылыктын жарчысы, көктүн жердеги көчүрмөсү, аткаруучусу, кабарчысы деп атабыз. Кайсы жер сага жакпай атат? Улутуң кыргыз болбосоң да айт, менин улутум кыргыз эмес. Мусулман дейсиңби, да бир баля дейсиңби, пендемин дейсиңби, же да бир башка тилиң менен. Бар ошо өлкөгө. Мен бусуп аткан жокмун. Мен оңдоп атам, мен таанытып атам. Айтчы мына, кыргыз улук эмес деп келчи. Кыргызча батаңар жарабайт деп келчи. Кыргызча никең жарабайт деп келчи. Ойлончу, айланайын, момун мусулман. Канча кылым артта калдың сен? Кана айтыңыздар. Капа болсоң. Мына өнүкчү мамлекет өнүкпөгөн жолду жаап атат. Бизде 120 депутатты жоюшубуз керек. Бул өнүктүрбөйт 120 депутат.